Bismillahirrahmanirrahim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Allah'tın mehriminen kovulup, qarına qalgan 10 türlü ayal. Birinci, denesine tatuировка tarttırgan ayal. Денесин кайсы мүчөсүнө болбосун, чоң же кичине болбосун, ал татуировканы тарткан аялга да жазасы бирдей. Бул нерсе эркектерге да тиешелүү. Эгер бул нерсени кимде ким тарттырган болсо, кандайдыр бир жол менен болсо да өчүргөнгө аракет кылсын. А эгер өчпөй турган болсо, түшүнбөстүктөн, билбестиктен кылган катасы үчүн Аллахка тооба кылсын. Албетте ал тообаларды кабыл кылуучу жана кечирүүчү зат. Экинчи, кашын терген аял. Аллах берген табиаттын түсүн өзгөртүп, кашын терген аялга Аллахтын каргышы болот. Ал сулуулук үчүн деп ойлоосу мүмкүн, бирок чындыгында ал андай эмес. Кашын тердирген аялга да Аллахтын каргышы болот. Анткени Аллах Таала Куранда чындыгында биз инсанды сулуу келбетте жараттык дейт. Кээ бир ислам аалымдары кашты тергенге уруксат берген. Бирок качан гана ал аялдын кашы ушунчалык коюу болуп, бири-бирине жетип барган гана кезде. Үчүнчү, маңдай тиштерин ачтырган аял. Кээ бир аялдар маңдай же болбосо алдыңкы тиштерин аралыгын сулуулук үчүн бир аз ачтырып алат. Бул нерсеге ислам шариятында тыюу салынат. Бул нерсени кылган аялга Аллахтын каргышы болот. Төртүнчү, чачына чач коштурган аял. Сулуулук үчүн же болбосо кооздук үчүн чачына чач коштурганга ислам уруксат бербейт. Анткени бул нерсе көз боемочулук же болбосо өзүнүн чыныгы кейпин жашыруу болот. Айрыкча кыздар турмушка чыгаар алдында ушундай иштерге баруусу мүмкүн. Ошондой эле жасалма чач, парик кийүүгө да болбойт. Эскерте кете турган нерсе, кээ бир чачы узун кыздар чачын кыркып сатышат. Бул нерсеге да ислам дини уруксат бербейт. Адам донордук кылып канын сатууга болбой тургандай эле. Чачын коштурганга жана чачын кошуп бергенге да Аллахтын каргышы болот. Бешинчи, күйөөсү нааразы болгон аял. Эгер күйөөсү аялын түндөсү төшөккө чакыра турган болсо, аялы эч бир себепсиз баш тартса, анда ал аялга таң атканча периштелер каргыш айтып чыгат. Эгер аялы кандайдыр бир себептер менен баш тартса, күнөөкөр болбойт. Мисалы, ден соолугу начарлап ооруп калса, же болбосо этеккири келген учурда баш тартса, күнөөкөр болбойт. Алтынчы, эркектерге окшогон аял. Бул жерде айтыла турган маселе чачтарын, кийген кийимдерин, баскан тургандарын, сүйлөгөн сөздөрүн эркекке окшоштурган аялдар жөнүндө. Аял заты аруу жана назик болуусу керек. Ошондой эле Аллах Таала аялга өзүнө жараша сулуулугун, адеп ахлагын берди. Өзүнө жараша абийирин жаба турган кийимди тартуулады. Эгерде кимде ким бул жакшылыкты көзгө илбей өзүн эркектерге окшоштурса, анда ал аялга да Аллахтын каргышы тиет. Жетинчи, мазарды көп зиярат кылган аял. Негизинен аял затына мазарга барууга жана зиярат кылууга ислам уруксат берет. Бирок анын да чеги бар. Эгер ким мазарга барууну адат кылып алса, жана ал жака көп каттай турган болсо, анда ал аялга пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассалам тыюу салган. Анткени аял затынын көңүлү бош жана назик, ал ар барган сайын көңүлү ооруп калышы мүмкүн. Бул нерсе анын ден соолугуна зыян берүүсү мүмкүн. Ошондой эле жанындагы жакын адамдарына да таасир тийүүсү ыктымал. Сегизинчи, үнүн катуу чыгарып өкүрүп ыйлаган аял. Бир жакын адамы бул дүйнө менен кош айтышып, теги дүйнөгө сапар алган кезде аял затына үстү башын тытып, жерди чапкылап, үнүн катуу чыгарып өкүрүп ыйлаганга ислам дини тыюу салат. Үндү акырын чыгарып ыйлаганга ислам дини каршылык көрсөтпөйт. Анткени көз жаш бул мээримдүүлүк. Адам жакын адам жоготкондо көңүлү бошоп, көздөн жаш агат. Тогузунчу, көчөлөрдө атыр жыттарын буркурата себенген аял. Эгер кандайдыр бир аял көчөгө чыгаардан мурда өз денесине атыр жыт себене турган болсо, жана ал аял көчөгө чыккан кезде анын жыты көчөдөгү эркектерди өзүнө тарта турган болсо, ал аял зына кылган сыяктуу деди. Ал эми өзүнүн үйүндө каалаган духиsin, каалаган косметикасын колдонсун. Ал нерсеге ислам уруксат берет. 10.
жылаңачтанган аял. Бул азыркы убактагы кээ бир эже карындаштар кийинип жүргөн кийимдер тууралуу. Денесине жармашкан тар кийимди, саркеч сымал кийишип, никесинде жок эркектерди өзүнө бурууда. Же болбосо ушундай тор кийимдерди кийишет, ички денеси, тулку бою толук көрүнүп турат. Бул аялдар жөнүндө пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассалам: "О аялдар, мага ишенгиле, тозоктун көпчүлүк бөлүгүн силер ээлейсиңер" деди. Ошол кийимдердин түрлөрүн кийсин, аял заты өзүнүн зыйнаттарын, сулуулугун күйөөсүнө гана көрсөтүүгө тийиш. Урматтуу мусулман бир тууганым, эсиңиздерде болсун, Алланын каргышынан жана наатынан коркуңуз.